Aydan aman balıkla, çöldenin sen balıkla, baktı talayga kongula. Mından tuğra 102 yıl murunku Kurman Ayt'ta jarık dünyaya gelgen Kurman Bübüs Askiya üçün İslam'dağı bul ulu mayram öte manlı. Ankeni dal oşondo görsültün bergen bataları oğunan çıkıp, kılımdı bağındırgan ömründe jamandığından jakşılığı arvum oldu. Ayrıkça al üyünün bala bakırağa nevere çörlürü tolup durganına jetin albayt. Azır karmanız 10 balanın, 32 neverenin jına 32 çöresinin törlörün görkün çıkargan baktlı çoğene. Bugünkü Kurman Ayt'ta da anın Narınşanındagı koro jayında baldar kızlarının şaңды үлкөлөрү жаңырып ырыскы кушу уялагандай. Курман Айт үчүн Оштон келдим. Мен эмес, жалгыз эмес, Бишкектен келди, Америкадан келди бир туугандарым. Энебизди сыйлап ушу Курман Айтты жакшы бир өткөзүп коелу. Уштапта минтип бакытка балкыганы менен Курманбүй апанын балалыгы жана жаштыгы кыйын күндөргө туш келди. Жалпысына оор ошол кездерин эске салган анын айтымында уюткулуу кыргыз журту ынтымак менен биримдиктен эч качан жазган эмес. Тескерисинче алдуулары алсыздарына, оокаттуулары оокатсыздарына жардамдык колдорун сунушуп, ар кандай жамандыктарда бири бирине жөлөк болушкан. Курман Айтты Кудайдын жыл сайын ракатты тосуп тургула. Бакты тайлайга оңулда. Балдарыңар дагы ошол Курман Айтты өткөргөндөй дөөлөттү жашоого жетсин, узун жашоого жетсин. Алла Таалам узун өмүр берсин, ач көңүл берсин. Эч кандай жамандык көрбөй, жакшылыкта жашагыла. Ансыз сыңарында бүгүн бүтүндөй мусулман калкы белгилеп жаткан Курман Айт эңирде баарысына кайрымдуулук менен боорукелдикке жол ачкан ыйык майрам. Таңертеден айт намазы окулган Нарыншардын борбордук жана башка мечиттеринде мына ушул маанай өкүм сүрдү. Адатта бул күнү төртүлүктүн түрү курмандыкка чалынып, алардын ниеттери жетим жесирлерге жана турмуш шарттары оор үй бүлөлөргө таратылышып барс. Андыктан Нарын газет тарабынан 17 топоз сойулуп муктаждарга берилди. Ар бир колунда бар бай адам моюнда милдеттүү түрдө курмандык чалыш керек. Намаз окуп туруп, андан кийин курмандык чалыш керек. Анан бул эми 3 күнгө чейин болот. Курман Айт майрамы 3 күнгө чейин болгонун себеби кой сойгонго, мисалы курмандык чалганга кээ бир мезгилде кээ бир адамдар сапарда болуп калышы мүмкүн. Ошол себептен бүгүн сойбой калса эртең, эртең сойбой калса бүтүн күнү, 3 күнгө чейин курмандык чалса болот. Тилекке каршы өткөн жылдан бери бүтүндөй дүйнөгө бүлүк салып жаткан пандемиянын кесепетинен айт намазынын айрым жагдайларын чектөөгө туура келди. Мында башкы көңүл социалдык аралыкты сактоого жана бет каптарды тагынууга бурулуп, колдон келишинче санитардык гигиеналык талаптарды сактоо башкы орунда турду. Ошону менен бирге эле намаздан соң каалоочулар үчүн эмдөө түйүндөр да уюштурулган. Эгер статистикалык маалыматтарга таянсак, вакцинация башталган биринчи күнүнөн азыркы дейли Нарын облусу боюнча 14 миңге жакын адам тиешелүү процедуралардан өтүшкөн. Бөлөкбай Шеримбек, Нурсултан Болотбеков, Жеңишбек Абдылдаев, ЛТР Нарын шаары.